Алыңчы. 2 мүнөт, келиңиз. Чолпон Ата шаарына келдик. Жол эрежесин суроо боюнча 2068. Аты жөнүңүздү айтып кетиңиз. Жумагулов Таалайбек Бекболотович. Таалайбек Бекболотович, келиңиз. Тез көчү. Бир 10 суроо берем, ашып кетсе, бир 2 мүнөт ашып кетсе, жооп берип коюңуз. Бул эмне жол белгиси? Бул предупреждающий, кооптуу эме, поворот. Аха, булчу? Бул запрещающий тоголок. 8 тоннадан ашык автоунаалар жүргөнгө болбойт. Аха, бул? Бул уступи дороги. Бул? Бул бизде көлдө жок эми, бул трамвайный жолдун эмеси да. Трамвайный жол бар бул. Пешеход, алдыда пешеход. Айтпай кой туруңуз, а сизден өзүнчө сурайбыз. Бул? Бул таможня. Сиздер жол эрежесин айтып, видеого түшүндүргөнүңүздөр, бул элдер көрөт жүз миңдегенчи, ошолор үйрөтүп алат да биринчиден. Туура. Бул да эскертүү, оңго кайрылуу знак да. Бул? Бул ограничение 50, эскертүүсү бүттү деген, зона бүттү. Бул оңго кайрылуу. Бул ограничение. Бул ограничение скорости, алдыда белги да. Бул эми запрещающий эмес, бул алдыда 50 менен айдаганга эскертүү да, анан ошол бүттү деген эме да. Так, эми экөөнүн ответин окуп коелук, а чтобы толугураак маалымат болуш үчүн. Бул болсо предписывающие знаки, бул конец зоны ограничения минимальной скорости. Эгер бул знак турса, минимум 50 менен айда дейт да, ошол знактын действиясы бүттү дейт. Бүт действиясы. А бул знак дагы тоже предписывающий, движение только направо дейт. А так, бул жол белгиси? Бул жол белгиси кооптуу жүктүн оңго кайрылат да, бул деле. Так, бул? Бул ограничение максималь бийиктикти 4 метр, 500 метр эмеден эмеси ашпаш керек. Так, бул жол белгиси? Надземный пешеход. Бул? Бул алдыда телеком бар. Так, окуп коелук. А знак 66, подземный пешеходный переход дейт и телефон дейт, а? Телефон. Бул? Бул движениянын схема движения. Так. Бул деле ошо схема движения, указательный знактар. Так, эми эң акыркы барак. Бул эмне жол белгиде? Булар деле көрсөтмөлөр. Бул чоң грузовой автоунаанын бул полоса менен айдаганга болбойт. Двухсторонний, эки тараптуу жол. Так, окуп коелук. Так, знаки особых предписаний направления движения по полосам. Туура. Рахмат, Табак байке, сизге. Ишиңизге ийгилик. Аман эсен. Сизге. Бул эмне жол белгиси? Бул массовый высота. Эскертет, 4-5 метрден өйдө машина, авто жүк келатса, 4-5 метр высотасынан өйдө болсо, өтүүгө тыюу салынат. Жарайт. Бул? Бул длина. Длинадан 10 метрден ашык болсо, тыюу салынат. Аха, рахмат. Бул? Бул направляющий, только түз жүрүүгө. Аха. Кийинки знагыбыз? Бул опасный груз, опасный груздун направлениясы. Рахмат. Түз жүрүүгө. Бул? Бул мисалы направляющий знак, только оңго көргөзүп турса, оңго бурулууга болот, односторонний жол менен кетесиз. Ага. Выезд на дорогу с односторонним движением, э? Рахмат. Так, булар? Бул знактар жолдун направляющийлери, линияда, полосада турат, түз кетүүгө, түз жана оңго бурулууга, только оңго бурулууга эле. Чоң рахмат. Бул? Бул жанагы жилой домдордун алдында турат. Аха, бул? Бул коомдук транспорттун бир линиядан жүрүшү бүттү деди. Рахмат. Бул? Бул сервисный знактар, парковка 10, 15, 20 секунд. Бул Рахмат. инвалидный парковка. Рахмат. Так, булар? Булар эмелерде турат, жолдун белгилери, канчанчы километраж, канчанчы эме. Бул знак жанагы эмелер деп коет, эскертүүчү айдоочуларга. Номер маршрута, э? Рахмат. Булар? Булар тоже направляющий знак грузовойлорго. Мисалы, полосада грузовой дальше жүрүүгө болбойт, оңго жүрүүгө болот же түз жүрүүгө, же солго жүрүүгө. Рахмат. Булар? Булар уже эме деп көргөзүп, түтүн менен жүрүүгө газы же кандайдыр эме чыкканга тыюу салынат ошондо. Так. Стоянка с неработающим двигателем запрещено дейт, э, бул. Так. Кийинкиси? Сервисный знак, май куюучу астында жанагы уже. Так. Бул знактар? Бул знактар полосаны көргөзүп турат. Мисалы, биринчи полосада 100 менен, бул скоросттар, направляющий знактардын эскертүүчүлөр: 100, 50, 80. Ограничение. Ограничение. Бул? Андан ашык болот. Бул направляющий знак перед встречный движениеде велосипеддин жолу бар. Ассаламу алейкум. Так, бул? Бул жок, зона парковочныйга болбойт. Бул? Бул убактылуу коюлат знак. Чолпонтода мына жол салып атышат азыр, э, сонун кылып. Жол Мына знактар салынып бар. атат. Бул убактылуу коюлат. Түз линияда келатканда жол, дальше жол жок, оңго буруп кетесиз деп убактылуу коюлат. Жанагы ремонт дорога болуп аткан жерлерге коюлат. Бул уже конец зоны регулируемой стоянки. Бул. Так, а могу знакчы? Бул знак жөөтмөк, бул выходной күндөрү и майрам Айтпаңыз. күндөрү. Анан бул эме түшүндүрүп атпайм. Майрам күндөрү и выходной күндөрү. Пока эме, помощь друга жок пока. Так, а булчу? Бул ошол эле знактын бүтүшү. Жокко чыгарыш, э? И жокко чыгарылышы да. Всё, чоң рахмат, Эдил мырза. Ишиңиздер ийгилик. Рахмат кызматыңыздарга. Рахмат. Билебиз. Оор негизи. Ысык Көл областында. Сиз түшүнөсүз. Конечно. Элге айта кетейин да, просто мына бул кызматкерлердин иши, мисалы үчүн силердики. Ысык Көлдө гаишниктер аз. Ар бир 50 километрге бирден экипаж. Элестетиңиле, смена 12 сааттан, туурабы? Күн ысыкта, машина көптө, тоже кыйын. Ишиңиздер ийгилик анда. Мейлиңиздер. Рахмат.